Назира Айтбекова Малахов тууралуу ойлонбосок дагы далай тебелейт. Актриса, журналист алып баруучу Назира Айтбекова Малаховго бирдеме дебейсиңби дегендерге Фейсбукка жооп жазды. Малаховго бирдеме дебейсиңби дегендер: эмне дейин мен ага? Аябай кыйын элбиз. Кыйындыгыбыздан көрүнгөн өлкөдө тентип, балдарыбызды таштап коюп, күнү түнү иштеп, ден соолугубузду акчага алмаштырып, балдарыбыздын токочун таап иштеп жүрөбүз дейинби? Же ушундай ынтымактуу элбиз, түндүк түштүк кой, айыл ууру айлабыз кеткенде партия болуп бөлүнүп алып, бири-бирибизге жугунду төгөбүз дейинби? Эмне дейин айткылачы? Ушундай берешен элбиз. Берешендигибизди ушундан бел. Жерибизди тебелетип көрүнгөнгө уран алтын каздырабыз, суусун сатып жерлерибизди ит бекер берип ийебиз дейинби? Же ушундай билимдүү элбиз. Мугалимдерибиз почти что бекер иштеп, чоңдорубуздун эки сөзүнүн бири ката, эки тамганы эптештирип окуйт. Анткени министрибиз бир катадан эчтеке болбойт деген. Күнө келсе мектепти контейнерден салып салабыз дейинби? Ушундай чечкиндүү элбиз. Шайлоодо эртеңибизди 1000 сомго бир бөтөлкө арака, бир мүшөк унга сатып жиберебиз дейинби? Бийликке оозу кыйшык болсо да туугандар олтурсун, жарыгы мага тийсин деген жактан алдыга ат салдырбайбыз дейинби же? Диплому бар билимдүүлөр соодада, таксиде, диплому жоктор майлуу сүттү орунда десем да болот. Баса, намыстанып чычалардан мурун ушул анга түшкөнгө өзүбүз күнөөлүү экенибизди бир билели. Бири-бирибизге шылтап сөөмөй менен кезеп, сен күнөөлүүсүң дээрден мурун ар бирибиз күзгүгө бир каранып, кеп башкада эмес, өзүбүздө экенин аңдайлы. Сенин менин дагы бүгүнкү күнгө салымыбыз чоң. Элге сапляк көрүнүп атсак, ошондой бардыр. Чычалап эмне кажет? Балким чындыкты айткан үчүн чычалап жаратыбызга оор тийип аткандыр. Качан гана күчтүү мамлекет болуп, ынтымагыбыз бекем болгондо эч ким бизге өйдө карап бутун сүртө албайт. Болбосо бул шылдыңды башы эле. Ойлонбосок дагы далай тебелейт деп өз оюн билдирди. Лак Барометр KG.